Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы күйөрмандары, саяпкерлер, чабандоз полбондор, ошондой эле Европа жылкы сүйүүчүлөрү. Биздин оокаттын Калинин айылынан салам айтабыз. Калининден таза Европа кунан сатууга чыгат экен. Биз менен бирге болуңуздар, өспүрүмдү байкаңыздар. Кара кашкасын издегендер ээси менен байланыша бересиздер. Лайк басып коюңуздар, туугандар. Мына эми токтотуп, сиздерге кенен мүнөздөмөсүн сурайлы. Биз менен бирге болуңуздар. Мурат ака, ассалому алейкум! Ден соолугуңуз жакшыбы, иштериңиз жакшыбы? Жакыныраак келип алсаңыз. Токтотчу эми, токтотчу. Бир жаныбар өспүрүмдүн өртү чыгат экен буюрса. Кара кашкасын издегендерге күчтүүсү чыгат экен да буюрса. Бул эми таза өспүрүм деп калдык. Жаш кандай болду? Жашынан баштайлычы. 2 жашар. Жашы боюнча кунан 2 жашар, таза Европа сласка дедиңиз э? Документтери менен. Документ, чиптери барбы? Ооба, бар, жок. Мына камерага мындай каратып коюңчу азыр, көтөрүп туруң эле. Токто, ушундай кылып туруп. Лобус кличкалуу экен э? Ооба. Параметрлерин ачың эле. Кашкасы бар экен, артыңкы эки туягы ак экен, мындай көрүнүп турса керек. Мындай эме кылып койгон эми, болду ошондой. Кашкасын көрүңүздөр, документин салыштырып ала бересиздер, туугандар. Эки туягы ак, артынан эки туягы ак. Лобус экен да кличкасы? Кличкасы Лобус. Баягы туулган жылын дагы ачып коюң эле, баягы үчүнчү бетин. Документтегидей эле, ошо аты ошол бойдон эле калды, Лобус боюнча эле. Лобус боюнча эле баягындай эме кылышы берет. Туулган жылы 21.04.2023 экен э. Мынакей, көрүңүздөр, туугандар, өзүңүз көңүлүңүздөргө туура келсе, байланыша бересиздер. Так, сүдүрөп кетпесин, сүдүрөп кетпесин секин. Ошо күндөн аяк өтүп алсаң болду. Ошондой. Бул Европадан түз алып келинген дедиңиз э? Европадан жаңы оокат бир укам алып келген, Сардар деген укам. Сардар өзү, Сардар дүйнөдө көбү таанып калды окшойт. Сардар Европа. Сардар Европадан алынган тай бул. Энчик алып келген тайлар экен. Энчиге келген тайларынанбы? Ошондон биз алдык да. Эми жакшылык иштерге сатылат буюрса. Кудай кааласа. Мындай кыска кармачы, мындай туяктарын тартып коелу, туугандар. Мына узактан жакындан бизди көрүүчүлөрүбүз бар. Туяктары таза. Туяктары таза. Тени башына эми ошончо жерден тандалып келсе керек. Мына кабактарын көрүңүздөр лобустун. Наракка бурчу эми, мындай үстүлөрү азобу бул же минилдүүбү? Бул минги боло элек. Бул колго эми жатты да, колго каршы эми. Эми. Эми кимге насип кылса, алган адам кол бала кылып үйрөтүп алат да. Кол бала кылып үйрөтүп алат а? Ооба, жооштугу жоош адамга. Колго жоош. Текшерип. Так, мынакей, туугандар, көрүп турасыздар. Мына жакшы ниет кылгандар байланыша бересиздер. Кабактарын байкаңыздар. Боюн ошондо канча көлчө болот? Бою 65 плюс. 65 өйдө. Бул эми дагы өспүрүм, буюрса дагы өсөт а. Наракка түз бастырчы, үстүлөрүн тартышка аракет кылайлы. Мына өспүрүмдү көрүңүздөр. Болбосо биз айткан даракке келип өзүңүздөр көрүп аласыздар. 65ке тартып ала берет. 65ке тартып ала берет. Наракка мындай бастырып коем, узактан жакындан бизди көрүп турушат. Мына ниет кылгандар комментарий жазып коюңуздар, туугандар. Европа сүйүүчүлөргө мына жакшы тарбиялайм, башынан нөлдөн үйрөтөм дегендерге экен да буюрса. Мынакей, өзүңүздөр байкаңыздар. Красавчик өспүрүм экен. Эми баасын айтайлычы, баасыны. Баасы канча болду? Жакыныраак кылып эле айтайын а. Мындай талаша турган баабы? Келгенине карап туруп. Жакынчы бүтө турган кылып эле айтайын. 9000 доллар деп койдум. 9000 доллар. Сүйлөшүүлөр болот буюрса. Эми азыр. Эми кайсыл номерлер менен байланышат? 73 менен. +996 773 менен. 05 05 64 64 89 89. Ана муну мына машалла деп жазып коюңуздар. Доставкалар кандай болот? Доставкалар мына Средний Азия боюнча келишилеби буюрса? Доставкаларын келишебиз. Айткан жерге жеткирип беребиз. Коңшу мамлекеттерге жеткирип берилет а. Анда биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Мына, лайк басып коюңуздар. Жакшы энчиге өспүрүм издегендер ээси менен байланыша бересиздер. Саламатта калыңыздар, туугандар.